Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети, Жалал-Абад коллежи. Окутуучу Токтосунова Чүрөк Турдалиевна. Студент Дамирбек кызы Сезимай, Туппа Букемка 49. Сабактын темасы тең жана мораль. Саламатсыздарбы? Мен бүгүн сиздерге адам жана коом сабагынан дин жана мораль деген темада кызыктуу нерселерди айтып бермекчимин. Анда эмнеге баштадык? Дин деген эмне? Дин коомду жана тайпаларды бириктирүүчү фактор. Катары аны туруктуу кылууга же өздөр жана жаттар кылып бөлүүгө таасир тийгизе алышы мүмкүн. Андан сырткары дин адамдын жашоосунда маданият чагылдыруучу ролду аткарат. Ал адамга маданият баалуулуктарын жана салтына жеткирүүгө көмөк көрсөтүп, аныктоочу, тастыктоочу же негиз ролду аткармак. Дин жөнүндө сүрөттөр. Диндин структурасы жана классификациясы. Жогорудагы аныктамаларга таянып, диндин структурасын карап чыгалы. Төмөндөгү схема диндин структуралык планын бириктирип, биргелешип, бекем элементтерди түзөт. Адамдардын руханий ишмердүүлүгүнүн өзгөчө формасы менен дин теологиялык кудай барбы, чын жана адам аны менен сүйлөшөт. Философиялык жактан маданият. Таануучулук кудайдын бир бар экенине ишенүү же ишенбөө. Кудайды ишенүү же ишенбөөнүн натыйжасында коомдун жашоосунда диндин орду келип чыгат.